Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр, биздин каналдын жамааты. Биз Ордолу Ош жергесинде турабыз. Тактап айтканда, Жапалактабыз. Жапалактан өзүңүздөр көрүп турган красавчик өспүрүм камбардан сатылат экен. Мына мүчөлөрүн байкаңыздар. Бармакты бийик көтөрүп коюңуздар. Кайсы жерден көрүп жатасыздар? Комментарий жазып коюңуздар, туугандар. Камбардан эми маалыматты алайлы. Камбар, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Зор, ака. Өспүрүмдүн өртү чыгат экен бул чыгарылышта. Өспүрүмдүн, ака. Өтө. Пайпай деген чыгат, ака. Пайпай дегени күчтүү чыгарылыш болот экен, а, буюрса. Зор чыгарылыш болот, ака. Өзү да үч туягы ак, кара кашка, чым карасын издегендерге. Баягы жасайт го колду, ака. Ушундай келди. Муну жасап алгандай элесиң го, чындап эле баягы хадиске дагы дал келип кетет экен мындай караганда. Кулактарын, көздөрүн, көкүрөктөрүн караңыз, Расул ака. Сүрөт экен, а, жаныбар. Ака, сүрөт. Тайдап калдык, жашы канча, Камбар? Эки кашка тишинен бузду. Бышты, болгону. Минип тарбия берилиптир буюрса. Тарбиясы 100, Расул ака. Өтө тез. Тезби? Өтө, через. Көрсөтөбүз, а, чыгарылышта. Ооба, көрсөтөбүз, ака. Мына мүчөнү караңыздар. Мүчөлөрүн, буту колун жакшы кылып тартың, ака. Баягындай энчик экен да. Таза энчи кылам десе, жөн эле хаска минип жүрсөңчү бул, Расул ака. Бою канча чыгат жаныбардын? Бою 1.60. 60ка өлчө болот. 60ка таза өлчө болот. Каймана ат койгонсуңбу, Камбар? Каймана атын Кийик деп койдум, ака. Кийик деп койдуң. Мына кашкалары дагы бай кашкадан да, ака. Тени башына жооп бересиң буюрса. Териде турат деген. Сыртында эле турат. Ушу күндө эле минилип жүрөбү азыр? Ооба, күндө минилет. Үстүлөрү кандай болду, үстү башы? Расул ака, тайдын үстү өтө зор. Талабы? Толук, ака. Аз туруп тур, мына туяктарын тартып алып. Мындай тегеретип тартып коелу. Төрт буту такаланган. Тарбия алынган. Тарбия алынган, ака. Боюну канча өлчө болот дедиң ошондой? 60ка. Кийик дедиң, э? Кийик. 60ка өлчө болот. Келип минип көрүп жакшы ала берет. Бастырчы эми мындай бир эмелерин көрөлүчү, өнөрлөрүн кийиктин. Мына кийикти көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр байкагандай эле та жеңилдиктерин байкаңыздар. Узактан, жакындан көрүүчүлөр. Мынакей. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өтө тезин издегендерге. Жылкынын дерзкий, тези курч экен, а, буюрса. Скорость мынакей, мына скорость, мына бышты, туугандар. Даяр бышты экен. Кийик жакса Камбар менен байланышасыздар, туугандар. Ой пикириңиздерди калтырып. Болор, ака. Баш таштабайт экен, а? Газ тепсең кетет. Мынакей. Өтө чоң аттай сонун тарбия берилиптир, а, Камбар. Өтө, ака. Кайсы жерден келип калды бул? Кайсы жерден келип калды, Камбар, саңа кийик? Так. Ака, мага ошол жерден эле келди. Дыханиялары дагы өтө өзүнүн кармаштары дерзкий экен. Келип колду кармап сурай берет буюрса, а? Ака, сүйлөшөбүз. Баасыны канча коясың эми, Камбар? Расул ака, баасын мындай кылабыз, ака. Жакын кылып коем мен. Жакын кылып. 4500 доллар азма жолуна кеми бар. Азыраак элеби? Азыраак эле. Эми, Расул ака, мындай тайды табыш деле өзү бир кыйын болуп атат, ака. Мындай. Дыйкандын үйүнө барсаң жакшы пулун айтат да. Дыйкандардан эле келди билесиң. Любой жерде жакшы пул, ака. Товардын жакшысы пул. Ооба, биз дагы жакшы пулга алдык, жакшы пулга сатабыз, ака. Келип колду кармап сурай берет. Ооба, келип тайды көрүп. Тени башына жооп бересиң. Териде турат буюрса. Ака, тайды келип үстүнө бир чыгып көрсүн, ака. Эми Камбар, номерлерди айтып өтсөң. 704 менен. А, +996 704 менен 72 72 54 18 номери менен байланышасыздар. Мына чыгарыштын акырында да битте кагып койчу, Камбар. Кийикти көрдүңүздөр, туугандар. Бармакчаны бийик көтөрүп, лайкты басып коюңуздар.